Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейджи YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 18-9-2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки саат 4:30 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2019-жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Документи боюнча өзүнүн атында, лицензия бир досум атына чыккан дейт. Страховкасы жок экен учурда. Эгер страховканы жасап бере турган болсок, 890 000, аз маз түшүп беребиз дейт, страховканы жасап беребиз дейт. Эгер өзүбүз жасатып алабыз, учеттон чыгарып кетебиз десе, анда 850, тоқко этер жери 850 дейт. Көрдүңүздөр, машиненин историясына бир арткы бампери бар экен, ДТПсы сары менен белгиленген. Анан алдынан, азыр дагы көрсөтөм, алдынан бир решеткасы кичине тийип кетиптир бир жерге. Пробег 150 000 тегереги баасы боюнча айтылды, туугандар. Машиненин өзүнүн цвети коричневый цветте, учурда летний баллондо, состояниясы жакшы. Кышкы дөңгөлөгү барбы? Кышкы дөңгөлөк жок экен. Так, анан мынау решеткасына тийип кетиптир, аркага бирөө айдап келип, акырын тийип кетти эле дейт. Анан акча деле албадым, ГАИ деле чакыртпадым дейт. Машиненин состояниясы өтө боодур экен, туугандар. Так, ички салону боюнча ветровиктер бар, лайтбокс бар. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү, датчик давления шины, антибукс, мультируль. Пробеги 154 816, штатный домофону, кондиционер, подогрев передний сиденья и автомат коробка. Чехолдор боюнча состояниясы жакшы, подлокотник бар. Салондун состояниясы өтө жакшы экен, катализатору жок. Капот жагын ачып берип коесуз, тууган. Катализаторун алып коюптур. Арт жагы боюнча капоттун крышкасы чечилген эмес. Могу меткалары ордунда, бул жак меткасы дагы четкий турат. Так, запаскасы бар, арт жагы таза. Азыр мотор жагын дагы көргөзүп коелу. Сол жак крыло таза, капоттун крышкасы таза. И мына моторду көрдүңүздөр, таптаза, таптаза мотор, крылосу дагы таза. Көрдүңүздөр, 890 000, страховкасын жасатып берет. Эгер учеттон чечип кете турган болсоңуздар, анда 850 000, ток этер жери, туугандар. Биздин кызматты билесиздер. Эгер өзүбүзгө чечип алабыз десеңиздер, биз өзүбүздүн атыбызга, өзүбүздүн намыбызга коюп, буюрса, под такси документтерин тууралап беребиз. Общий расходуңуздар, страховкаңыздар, ГАИңиздер чогуу где-то 30-35 миңдей расход кетет, туугандар. Мына ушундай, туугандар. Эртерээк жетишип калыңыздар, бул машина дагы бат эле сатылып кетчүдөй буюрса.